Баардык жарандар угуп алгын. Өзбекстандан келип аткан жарандар, 50 000 сумдан сатып алып келип аткан документтериңер менен мындан ары өтпөйсүңөр Кыргызстанга. Баардыгыңарга эскертүү. 50 000ден силерди алдап сатып аткан Адилет, Байыш, башка башка деген балдардан алып келип атсаңар, токтоткула. Өзбекстанга барып, Өзбекстандын мамлекеттик санэпидстанциясынан алып, документтерди ошол жакта лабораторияларга тапшырып, ошондо гана келесиңер. Анан маска таккыла. Мындан кийин Кайткыла. кайра келгениңердин бүт баардыгы бу жерден өтпөйсүңөр, үйүңөргө кайтасыңар. Сатып албагыла, жасалма. Сертификат менен өтөсүңөр азыр. Жок, азыр сертификат жарабайт. Жүрүңүздөр, аркага, бияктан өтүңүздөр. Келиңиздер. Мына жана ошол эле турган экен эмес. Зайду. Жок, ошол эле. Ушул бир вот. Кандай? Жакшы, сиз тапшырып атасызбы? Анализ тапшырып атасыз. Каяка өтөсүз азыр? Мен Кыргызстанга. Кыргызстанга. Каяктын жаранысыз? Өзбекстанга. Өзбекстандын жаранысыз. Канча убакытта чыгат эменики? 6 саатта. 6 саат. Бул 6 саатка чейин эмне кылат бул жаран? Берсеңиз кагазды. Жок, кагазыңызды. Бул 6 саатка чейин бул жаран эмне кылат? Кыргызстанга. Кыргызстанга? Ооба, А силер- номерлерин жазып калганбыз, номерлеринен бери. А силердин эмне керегиңер бар бул жерде 6 саатка чейин муну өткөрүп коюп турганыңар? Бул 6 саатта канча кишиге жуктурат, эгерде ковид болуп ооруп бараткан болсо? Түшүнбөй сүйлөшөсүздөр да. Ошолордун негизинде келип атат. Видите, мына толук жок. Мына бул адам азыр өтөт. Мунун оору экен, оору эмес экенин ким билет? Ооба, ким ал туура. Биз базага Туура, турма, туура эмес да, турганы туура эмес бул жердечи. Бесполезный турасың адам. Мына электр энергиясы, мына булардын счету дагы жок, эч нерсеси жок. Бүт баардыгы күйөт, баардыгы иштеп атат. Мунун электр энергиясын СКП кошуп акчалат. Мына бул жердин заведующийин айткан, ал бүт камерада турат. Кайсы мыйзамдын негизинде мамлекеттик Азыр эми ишкана жеке менчикти кошуп алып? Азыр эми Чакырып такташ коюңузчу. такташ сүйлөшүп Сайып чакырып көрөлү. Эмненин негизинде экен. Сага келбейби, Гүлзина эже барбы?